Бишкек жептеги жарылууда жабыркагандар жана ал жакта иштеген кызматкерлер президент Садыр Жапаровко кайрылышты. Алар жептеги авариянын себептерин иликтөө боюнча түзүлгөн комиссияны жокко чыгарууну талап кылууда. Айтымдарында комиссия ТЭЦтеги аварияга күнөөнү жөнөкөй кызматкерлерге оодарууга аракет кылып жатат. Бул тууралуу кырсыктын себептерин аныктоо боюнча комиссиянын байкоочуларынын бири Талайбек Алыкулов апрель ТВ-га билдирди. Кулов Талайбек Таштанбекович ушул тестте иштейм, котельный цехте ушул жарылуу болгон жерде. Садыр Нургожаев ушул биздин кайрылуу силерге ушул комиссияны жокко чыгарып бергиле. Видеодо көрүнүп турат, бөлөк жерден жарылуу болсо да балдарга күнөөнү алып келатат да. Мельницадан жарылуу болгон негизи. Аны анан дагы бир кайрылып кете турган нерсебиз бул Казакстандан 2 киши келди. Бизге көмүр Казакстандан келет. Өзү көмүр Казакстандан келет. Өздөрүнө заинтересованный кишилер деле чыгып жатат да. Ошол келген казактардын мен ушул күнгө чейин, мына бүгүнкү күнгө чейин бир документин көрө албайт, состав комиссиядамын. Ушул комиссиянын дагы туура эмес жактарын көргө салам да. Өздөрү көрүшкөн, мен телефонуна сохранённый да, полный. Ал казактар ушул комиссия иштеп баштагандан эле келип калды да. Мына 12 февраль күнү келди, мен датасын айтылам. 12 февраль күнү келди. Комиссияга кирип, комиссия голосовать этишти, өзү ооз эки. Голосовать этип отурсун, комиссияга катышсын дейт. А бул көмүр Казакстандан келет. Мен ушул казактарга өзүм жеке суроомду бар. Ушул камерада да бар да жеке суроом. Сиз Казакстанда кайсы жагында иштейсиз? ТЭЦ-инде иштейсиз дейт. Ушундай эле бизкинде ТЭЦ-те иштейт экен. Бүт оборудование силердикинде дейт. Анан Казакстанда ушул бизге жагылган көмүр силерге жагылабы десек, жок, бул көмүрдү биз жакпайбыз. Бул взрыво опасный көмүр деп өздөрүнүн оозунан айтып атат. Бул биз аны Казакстан ТЭЦ-и колдонбойт экен да. А бизге ушул көмүр келип атат да. Биз күнөөнү көмүргө койсок, булар күнөө көмүрдө эмес, бөлөк жакта дейт. Азыр данный моментте да мына менде видео бар, данный моментте да ушул мельница күйүп атканычы. Булар жокко чыгарып, андай мүмкүн эмес деген нерсе мен азыр телефонумда да бар. Мына азыркы убакта бүгүн саат 10:00 10 мүнөт өткөндө кайра котел жагайын дегенде ушу кайра биринчи мельницасы күйүп атат. Котел күйө электе мельница күйүп атат да. Мына биздин доказательстволор да. Алыкуловдун айтымында от казан жарылгандыгы тууралуу маалымат жалган. Чындыгында жарылуу от казанда эмес, тегирменде болгон. 18 котел жарылды кылып атышат да. Бул газ жарылды кылып атышат да. Буларчы газ жарылганда баарыбыз эле билебиз, газ жарылганда ал котелди айырып кетиш керек. Андан кийин стенкалар кулаш керек, крышалар учуш керек. ТЭЦ'нин ичинде видеолор бар, жарылган видеолор бар. От каяктан чыккан жери да бар. 18 Володя мельница жарылып атат. А котел жарылды деген бул жалган маалымат да. Эми бул жерде биз карапайым эл жөнөкөй персоналды бул булардын үстүртөрдөн алып эле ошо персоналды күнөөлүү кылып кетип баратышат да. Үйдө жактан эле алып өздөрүнүн эмесин ою менен. А бул жерде персоналдар тактап даана көргөзүп бере алабыз деп колдо чогултуп бере алабыз, видеолор бар деп доказательствону көргөзсөк да, ага карабай персоналды күнөөлөп кетип баратат да. Президентке ошондой эле жарылууда жабыркаган Аманбек Кошоевдин атасы Калмырза Кошоев дагы кайрылды. Урматтуу биздин президент Садыр Нургожоевич, мен жана күйүп кеткен Кошоев Аманбектин атасымын да. Ушуякты могу ТЭЦ-ке келсек момундай болуп атыптыр деп балдар туура эмес эме кылып атышат деп нааразы болуп атышыптыр да. Биякта каякта казактарды алып келип алып да комиссияга киргизип алышып биздин баланы да киргизбей атыптыр да. Биз бала доверенность бергенбиз, могу бала ушул жакта иштейт экен да. Анан сизден суранар, ушул жакты бир калыс чындыктарды таап сүйлөп бериңиз, карап бериңиз суранабыз да. Министрлер кабинети бул тууралуу түшүндүрмө берип, учурда комиссиянын корутундусу чыга электеген. Андыктан алдын ала кимдер бирөөнү күнөөлөөгө эрте экенин билдирди. 7 февралда Бишкек жылуулук электр борборундагы авариялык кырдаалдын келип чыгуу себептерин аныктоо боюнча министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев баштаган мекемелер аралык комиссия түзүлгөн. Эске салсак, үстүбүздөгү жылдын 2-февралында Бишкек жепте жарылуу болуп, кырсыктан 5 адам жабыркап, 3 ооруканага түшкөн. Алардын 2 Түркияда дарыланууда.